Сезим Искендерова 6 жылдан бери Улуттук университетте окутуучу болуп эмгектенип келет. 10 жыл батирлик күн кечирип келген айым 1 жыл мурун мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу 1 бөлмөлүү батир алган. Ал 15 жылга насыяга алган үйүнө ай сайын 8 миңден ашыгыраак акча төлөйт. Общежитияда жашадым студент кезде. Ушул жакта эле бүткөм Улуттук университеттин. Квартираларда жашадым, эми ар кайсы региондордо, эми райондордо жашадым. Ошол анан быйыл алдым, аябай кубанычтамын. Улуттук университетте 2003 жылдан бери иштейм, 6 жыл болду иштегениме. Госипотечный компания менен үй алдым, 2018 жылдын декабрь айында алдым. А списокка мен өзүм заявканы эмеде бердим, май, апрель айында ушундай маалда бердим, былтыр 1 жыл болду уже. Ушул кезге чейин мамлекеттик ипотекалык компания өнөктөш банктар аркылуу 4 миллиард 600 миллион сомго эсептелген 4 миңден ашык насыя берди. Натыйжада 16 миңден ашык жаран турак жай менен камсыз болду. Вот несмотря на то, что в этом году с бюджета 112 миллион сомдук 83 насыя январь айында, 200 миллион сомдук 139 насыя февральда берилди. Март айында 68 миллион сомдук 50 насыя берилди. Андан тышкары банктарда келишимдин негизинде өз каражаттарынан насыя беришүүдө. Учурда коммерциялык банк 200 миллион сом бөлүп беришти. Бөлүнгөн каражат бюджеттен келип түшпөгөндүгүнө карабай 507 миллион сомго насыя берилген. Ал эми аталган компания 2020 жылга чейин жеткиликтүү турак жай программасынын алкагында 8 миң үй бүлөгө ипотекалык насыя берүүнү пландоодо. Кыргызстандагы ипотекалык насыялоону колдоо багытында Немец өнүктүрүү банкы жана финансы министри менен 20 миллион еврога келишимдер түзүлгөн. Андан тышкары Азия өнүктүрүү банкы менен 30 миллиондук евролук келишимдерге кол коюуга даярдык көрүлүп жатат. Ошол эле маалда башка дагы эл аралык донорлор менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатыптыр. Экинчи фазага да уже мына жакын арада келишим түзүлдү. Бүйрүсө мына ушул айдын ичинде финансы министрлиги Германиядан кол коет межправительственный соглашенияга. Ошол негизинде анда биз ушул экинчи фазанын ушул проекттин экинчи фазанын процедураларды даярдап баштайбыз. Андан тышкары башка дүйнөлүк банк менен да сүйлөшүп атабыз, ошол эле жол менен, ошол эле шарт менен. Ал эми быйылкы жылы калкты арзан турак жай менен камсыз кылуу үчүн өкмөт 500 миллион сом бөлдү. Мамлекеттик ипотекалык компания жыл соңуна чейин 1,5-2 миңге жакын насыя берүүнү пландап жатат. Учурда турак жайга муктаж 800 жакын кишинин арызы каралып жатса, ал эми жалпы кезекте тургандардын саны 8 миңге жетет. Сүйүнай Дагаева, Бакыт Маматсаев, Пирамида.